Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен биз сарф сабактарыбызды улайбыз. Бүгүн сиздер менен өтө турган темабыз тасрифу фи'лу нафил мади. Бизде, билесиздер, феил мади деген этишибиз бар, өткөн чак этиши. Биз өткөн чак этишин үйрөнгөнбүз, мисалы үчүн, жазды, окуду депчи. Эми бүгүн сиздер менен кантип аны тануу этишини айлантабыз, ошол тууралуу үйрөнөбүз. Кантип жазбады, окубады деп айтышты. Эми аны биз фи'лу нафил мади деп айтабыз. Анын таразасы лам ефул болот. Билесиздер, өткөн чактын таразасы бул фаала болот эле, ал эми учур чактык ефулу болот эле. Эми биз ошол учур чактан жасайбыз. Негизи өткөн чакты таануу эки түрдүү кылсак болот. Мисалы үчүн, фаала кылды, алдына маани алып келип, ма фаала десек деле болот, кылбады депчи. Ма фаала, бул деле өткөн чакты таңуу болот. А бирок мына мындай деле жолу бар: ошол өткөн чактын яфулу деген учур чак феъли мудари таразасын жазабыз да. Мисалы үчүн, яфулу, яфулу. Ушул учурчак формасынан өткөн чакты таануу этишин жасайбыз. Алдына мына моундай таразадагыдай лам деген нафий кылуучу харфты алып келип туруп, этиштин аягын жазым кылуу менен эмне болот? Бул өткөн чак маанисине айланып калат. Ошондо жасабады, аткарбады, кылбады деген мааниге өтүп калат. Ошол тууралуу бүгүн үйрөнөбүз. Демек, таразасын билип алдык. Таразасы бул лам яфул экен. Ал эми лам болсо жокко чыгаруунун, таануунун, кыскартылган ыңгайдын жана өзгөртүүнүн мүчөсү деп айтылынат. Арабча ал харфу нафи вал жазми вал калб деп айтабыз. Харфи нафи деген таануу тамгасы, мүчөсү, вал жазм деген кыскартылган ыңгайга салуу дегени, калб дегени бул эмне? Оодаруу, өзгөртүү деген маанилерин берет. Анткени учур келер чак этиш формасында турган этишти эмне кылып коюп атат? Өткөн чак маанисине өзгөртүп коюп атат. Эми араб тилинде учур келер чак этиштин акыры ар кандай абалдарга өзгөрүп турат. Бул өзгөрүү араб тилинде иарабул фиал деп аталат. Аны биз шарттуу түрдө этиштин ыңгайларга салынуусу деп атасак болот дейт. Демек, этиштин акыркы харакаттары, акыркы абалы этиште үч түрлүү абалда болот: роф абалда болот, насб абалда болот же жазм абалда болот. Этиштер жар абалда болбойт этиштер, ушуну эске алып коюшубуз керек. Эми муну кыргызчасы ыңгай деп аталынат экен: жөнөкөй ыңгай, атооштук ыңгай, анан кыскартылган ыңгай деп. Эң жакшысы бул эмне? Биз арабча эле роф, насб, жазм деген терминдер менен эле кете беребиз, кыргызчалап отуруунун кажети жок. Анткени ар бир тил өзүнүн терминдери менен окулушу керек, өзүнүн грамматикасынын терминдери менен. Эми булардын рофтун белгиси дамма болот, мынакей, янсуру дегендей. Насбтын белгиси фатха болот, мынакей, ан янсура дегендей. Сүкүндүн белгиси бул эле, жазымдын белгиси бул сүкүн болот. Эми негизги белгилери булар. Ал эми кошумча белгилери болсо бул нундун туруусу болот. Рофта нундун туруусу, биз өткөнбүз, янсурани деп. Экинчиси нундун түшүүсү, бул мына могул жерде ан янсура болуп калып атат. Үчүнчүсүндө деле мына насб абалында жана жазм абалында нундун түшүүсү менен этиш феъли мудари эмне болот? Насб жана жазм болот. Мына ушундай. Эми биз бул лам этишти эмне кылат? Жазм кылат. Ушуну эстеп калышыбыз керек: этишти, феъли мударини эмне кылат? Жазм кылат. Кеттик, эми жакталышын өтөбүз. Хуа болгондо лам янсур болот, ал жардам бербеди, ал жардам берген жок. Демек, лам келди, бул учурчак формасындагы этиштин акыры эмне болду? Жазм болду. Жазымдын негизги аламаты мына сүкүн. Жекелик формаларда эмне болот? Негизги аламатын алат, мынакей, сүкүндү алат. Хума лам янсуро, ал экөө жардам берген жок. Лам келген үчүн этиш жазым болду да, нун түшүп калды. Ушул нундун түшүүсү менен жазым болду деп айтабыз. Кийинкиси хум лам янсуру, алар жардам берген жок, алар жардам бербеди, мужской род. Бул жерде деле нундун түшүүсүнөн эмне болуп атат? Жазым болуп атат. Хия лам тансур, бул жерде ал жардам берген жок, женский род, сүкүнгө эле жазым болуп атат. Хума лам тансуро, бул жерде нундун түшүүсүнө жазым болуп атат, ал экөө жардам бербеди, женский род. Хунна лам янсурна, алар жардам берген жок, женский род. Бул жерде нун түшпөйт, бул нун мабни, түшпөй турган, нунун нисва деп аталган нун, бул түшпөйт. Бул жерде этиш сүкүнгө мабни болот. Анта лам тансур болот, сен жардам бербедиң, сүкүнгө. Жекелик формаларда көрдүңүздөр, жалаңан эмне болуп атат? Сүкүнгө болуп атат. Лам тансуро, бул жерде экилик, нундун түшүүсүнө, сен экөөң жардам бербедиң. Антум лан тансуру, силер жардам бербедиңер, бул жерде эле нундун түшүүсүнө жазым берип атат. Анти лам тансури, женский род, тансурина болгон, нундун түшүүсүнө эмне болгон? Жазым болуп атат, сен жардам бербедиң, женский род. Антума лам тансуро, сен экөөң жардам бербедиң, женский род, нундун түшүүсүнө жазым болуп атат. Антунна лам тансурна, силер жардам бербедиңер, женский род. Бул жерде деле сүкүнгө мабни болот, бул нун түшпөйт, өзүнүн нуну. Кеттик, кийинкиси ана лам ансур, мен жардам бербедим. Нахну лам нансур, биз жардам бербедик. Бул жерде эмне болуп атат? Сүкүнгө жазым болуп жатат, жазым абалында болот. Демек, биздин өткөн чакты таануу, бул абалдары эмне болот экен? Жазым болот экен. Жазым кээде негизги аламаттар менен болсо, кээде ошол негизги эмес нундардын түшүүсү менен болот экен. Эми сиздер могул жерде мынакей дарасаны салып чыксаңыздар болот. Бул жерге лам ядрус, лам ядруса, лам ядрусу, лам тадрус, лам тадруса, лам ядрусна, лам тадрус, лам тадруса, лам тадрусу, лам тадруси, лам тадруса, лам тадрусна, лам адрус, лам надрус деп жаттап алсаңыздар, өзүңүздөргө пайдалуу болот. Мынакей, көнүгүү, тапшырмадагыларды иштеп машыгыңыздар. Аллахтын берекесин берген болсун.